Assalomu alaykum hurmatli Tezqavar kanalining ko'ruvchilari, mekendashlar, zamondoshlar, salomatsizlarmi? Biz bugun Oshtog'u elitalik Nurzaman turakchay kompleksidan satila turgan 2 bo'lmali batirdi sizlarga ko'rsatamiz. Бұл тұрақчай комплексіне маңдайдағы арка ешіктен хоттон кіресіздердағы солдон есептеп 3-чі подъезге кіріп, сатыла тұрған батирге 4-чі қаватқа көтеріліп шығасыздар. Бұл жердегі шарттарды сіздерге түшіндіріп қоялы. Бұл біз тұрған жер Нұрзаман тұрақчай комплексінің қорғаусы. Ес алуға орындықтар, балдар ойнаушы аянтчалар, ал эми бұл жердің тұрғындарының ес алуусуна отуруусуна орундуктар, анын ар жагына спорт аянтчасы, айланасында унаа коюуга орундуктар дагы бүт каралган. Бир эле бул эле эмес, мындан сырткары кире бериште охрана, камера наблюдения дагы түнү күнү иштеп турат. Биз менен чогуу болсоңуздар, сатыла турган батирге чогуу кирели, чогуу көрүп чыгалы, балким ушул сатыла турган батирдин ээси болуп калышыңыздар мүмкүн. Бул подъезд 3-чү подъезд. Ушул подъезден бурчтан киребиз дагы 3-чү кабатка көтөрүлүп чыгабыз. Тепкич менен чыксаңыздар да болот, лифт менен чыксаңыздар да болот. Биз лифтти чакырабыз, лифт менен 4-чү кабатка чыгабыз. Лифтте жогору чыгып бара жатабыз. Көп адам бата турган лифт экен. Менимче 10-15 адам бата турган лифт окшойт. Заманбап лифт, үнсүз лифт. 4-чү кабатка көтөрүлүп чыктык. Батирдин ээси менин жанымда. Ассалому алейкум. Канчанчы батир? Оңго, солго? Солго. Солго. Мына ушул батирби? Ушул батирге кирет экенбиз. Номуру канча? 57-чи номурдагы батир. Темир эшик экен. Караңыздар, анда биз менен чогуу болсоңуздар, биз ушул батирди сиздерге толук көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Бисмилла. Кайсы жагынан баштайлы? Канча метр квадрат чыгат? 73-тен ашыгырак. 73-тен ашыгырак. Бардык лампочкаларды жандырып койсоңуз жакшы болот эле. Пол бардык бөлмөлөрдүкү жыгач окшойт, э? Жыгач пол. Биз оңдон баштайлы. Биз азыр сатыла турган 2 бөлмөлүү батирдин коридорунда турабыз. Тактап айтканда, прихожкасында. Ички аянты кеңири, бардык эшиктердин түсү окшош. Оң жактан баштай беребиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Бисмилла. Баштадык. Бул биринчи бөлмө. Кандай бөлмө бул? Спальня. Спальня. Алтын түстүү го? Пальмалар. Караңыздар. Алтын түстүү пальмалар. Бул спальня бөлмөсү. Ички аянты кеңири. Балкон тарабын кошуп эсептей турган болсок, узундугу 7 метр, ал эми туурасы 4 метр чыгат. 28 метр квадратты чапчыйт. Терезелери пластик, сыртында темир решеткалар коюлган, отопление киргизилген, занавескалар илиниптир. Ал эми потолокко көңүл бөлүңүздөр. Эгерде потолокту бир эле карай турган болсоңуздар, өтө кооздугу көрүнүп турат. Мындай гүлдөрү бар, ак түстөгү натяжной потолок, ортосуна кооз люстра коюлуп, бүт чекелери гипсокартон менен жасалган. Ал эми дубалды көрүп турасыздар, алтын түстүү. Эмеректер менен жабдылган пол болсо, бардык бөлмөлөрдүкү жыгач пол. Бул эмеректер көрүп турасыздар. Кимиси калат, кимиси кетет дегендей алдын ала анча-мынчасын сүйлөшүп алсак деле болот. Эми келишимге жараша кылсаңыз керек, э? Түшүнүктүү. Биз спальняды көрүп чыктык. Эми кайра коридорго чыгып, ортодогу кухняны көрөлү. Бул жакта кухня бар. Кухня негизи жашыл түскө боелуп жасалыптыр. Туурасы 2,5 метр, ал эми узундугу 7 метр чыгат. Буга чейинки сиздер көргөн спальня бөлмөнүн узундугу менен барабар. Ортодон бөлүнгөн эмес, кааласаңыздар бөлүп койсоңуздар болот. Үйдүн ээси пока бөлбөптүр, узун чоң кылып жасаптыр. Негизи ушул вариант өтө жакшы чыгат экен. Эгерде сиздер кухняга кирип, оң тарапты карасаңыздар, мындай кооз акрил эмеректер менен жасалгаланган. Ушул жерге өлчөнүп, ченелип, размерленип заказ берилип анан жасалган. Көрүп турасыздар, дубалдын бир жак тарабы бүт эмерек, кухнянын эмеректери. Мына бул бурчка кир жуучу машина да коюлуптур. Мойка уюштурулган.
Ал эми ортодо газоэлектропечкада коюлуптур. Газдын счетчиктери ушул жерге орнотулуптур. Газ туташтырылыптыр. Көрүп турасыздар. Бардыгы сиздер каалагандай. Керек болсо тамак жасоочу жерге вытяжкалар дагы орнотулган. Үстүнө көрүп турасыздар түстүү лампалар коюлуптур. Бул бөлмөгө кухняга мына мындай люстра да коюлган. Негизи жашыл түскө аралаштырылып жасалган кухня аянт экен. Кухня бөлмөсү жалюзи коюлган, пластик терезелер, сыртында темир решеткасы бар. Мен аны дагы бир жолу кайталап коеюн. Бардык бөлмөлөрдүн полу жыгач пол экен. Ламинанттан алыс болуп тур. Негизи кооздо көрүнөт, жылуу да болот, эстественный дагы болот. Ушул варианттагы эң жакшы. Биз кухняны көрдүк. Эми солдогу төрдөгү эки канаттуу эшик менен киргендеги залды көрөбүз. Жалпы канча метр квадрат дедиңиз? 73 метр квадрат чыгат. Ак түстө, ачык түстө жасалган бөлмө экен. Жалюзи коюлуп тур. Чоң терезеси бар. Сыртында темир решетка. Ал жакта Гагарин көчөсү жайгашкан. Аны дагы көрөбүз. Патологту караңыздар. Мына ушундай формаланып, овальный түстө, тоголок формада жасалган, ортосу кызыл түстөгү натижный потолок, чекелеринде бүт кырмызы түс, фиолетовый түс аралаштырылып жасалган, түстүү лампалар жана люстралар бүт коюлган. Ички аянттын узун туурасын айта турган болсок, туурасы туп-туура 4 метр, ал эми узундугу 7 метр чыгат. Отопление киргизилген, полу жыгач пол. Ал эми ушул бөлмөдөн терезеден сыртты карай турган болсоңуздар, Аскар Шакиров көчөсүндөгү унаалардын ары бери өткөнүн ушул жерден көрүп турсаңыздар болот. Бул жагы Ош облустук Бириккен клиникалык ооруканасындагы ушул жерден көрүнүп турмакчы. Сиздер бул сатыла турган батирдин залын көрдүңүздөр. Залы дагы кеңири, конокторду коноктоого ички аянты жакшы экен. Интернет бар окшойт, э? Интернет бар. Интернетти киргизиптир сиздер. Эгерде сиздер сырттан кирип эле солго бурулуп эки эшиктен кирип карасаңыздар, бул биринчиси санузел. Полдон баштап потолокко чейин көк түстөгү кафель менен жасалган. Потолок пластик каражаттары, плафон лампалар коюлган, аристон коюлуптур, күзгү раковиналар баары коюлган. Теплый пол болгон эмеспи? Жок. Болгон эмес, э? Жуунуу бөлмөсү, же болбосо санузел деп атасак болот. Анын жанында ажаткана бар. Ажатканадагы чакан ажаткана көк түстө жасалган. Полдон баштап потолокко чейин бүт кафель вытяжка да коюлган, керек болсо кондиционер дагы коюлуптур. Бул сиздер көргөн батир Оштогу Нурзаман турак жай комплексиндеги 73 метр квадраттуу 4-чү кабатта жайгашкан сатыла турган ремонту жакшы батир болду. Эгерде жаккан болсо сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Биз азыр бул батирдин баасын билебиз. Жаккан болсо кечикпеңиздер. Оштон элиталык үйлөрдөн батирлерди издеп жаткандар көп, андыктан кечигип калышыңыздар толук мүмкүн. Канча дейсиз баасына? 50 деп атабыз. 50 деп атасыз. Ооба. Эмне үчүн сатып атасыз? Бизнес кылайлы деп кичине. Бизнеске акча керек. Ошон үчүн сатып атасыз. Ооба. Түшүнүктүү. Бизнеске акча керек, ошон үчүн сатууга коюлуп жатат. Баасы 50 000 доллар кеми бар. Кеми бар. Варианттары жокпу? Варианттары жок. Сүйлөшөбүз. Акча керек да. Ооба. Только нак акча керек. Ошон үчүн сатып атасыз. Ооба. Түшүнүктүү. Баарын көрдүңүздөр, эгерде жаккан болсо сүйлөшө бересиздер. Телефон номери 0709 66 04 65 0555 93 23 33. Биринчи айткан телефон номерде WhatsApp иштейт. Кеңири чалып сүйлөшө бересиздер. Документтери так экен. Биринчи кабатта эмне бар деп атат элеңиз? Кладовая бар да? Кладовка. Велосипед, коляска, маляска койгонбуз. Кладовка бар. Ооба. Түшүнүктүү. Анда чала бериңиздер, жаза бериңиздер, WhatsApp аркылуу дагы же болбосо телефонго түз чалып дагы байланышсаңыздар болот. Биз кайталы бул чыгарылышта сиздерге Оштогу Нурзаман турак жай комплексинен сатыла турган эки бөлмөлүү заманбап батирди көрсөттүк. Бизден ыраазы болуңуздар. Биз кайттык, аман болуңуздар, ушул батир сиздерге насип кылган болсун.
Егер де тез хабарды издегендер болса, анда 0558 86 00 11 номерлерін терсеңіздер болады. Көрішкенше.